Болот эле. Тилекке каршы, бизде, биз, саясатчылар, өзүбүздү дагы мындай бир камчы менен сабаганды үйрөнүшүбүз керек да. Итпиз дегенди билишибиз керек да. Мен айтып атпаймынбы, келишим деп же келишимди кармай албайсың, кол алыштык деп кол алышканыңды кармай албайсың. Бир киши менен сүйлөшүп атып, үч кишини, баягы бизде үчүнчү, төртүнчү класста жаттатканда ушундай айтат эле го: 3,5, 3,5, мунусу көңүлдө деп коет эле да. Ошол сыяктуу келишип, сүйлөшүп отуруп, көңүлдө үч башка жолду ойлоп турган бир туруксуз, айтып коеюн да, туруксуз инсандарга калдык да биз. Эми бүт баардык саясатчылар жабылып алып мени каралайт. Караламактан ары карай өтүп кетишсин, бирок туруксуз деп айтам мен. Ошондуктан баягы киши менен сүйлөшүп атканда чочулап турасың да. Ай, кокуй, болбой калат го, болбой калат го деп мындай бир коркуп турасың да, жүрөгүңдө бир коркунуч сөзсүз түрдө бар да. А бул кадыресе көрүнүш болуп калды.